Tağır jolu kutman tañızlar menen deyli ardактуу телекөрүүчүлөр, сүйүктүү телекөрүүчүлөр келиңиздер жакыныраак отуруңуздар таңкы беш программабызда. Бүгүнкү куттуу студиябызда куттуу коногубуз бар, жылдыздуу коногубуз бар. Тааныштыра кетели. Эл аралык селектордун лауреаты, маданияттын мыкты кызматкери деги эле театр жана кино актёру Жеңиш Кангелдиев мырза. Саламатсызбы? Белгилүү агайым, ассаламу алейкум, кандайсыз, куш келипсиз. Кутман таңыңыз менен. Кутман таң. Sizde jakından görgenim abdan kuanıştam sebepteyindeyiz. Bala kezde televizordan, KTRK'dan görüp, kinolardan görüp, jakşı obrazlar jaratas. Anan bul uşul kino zatına gelip kalganda bala kezde kıyal geybir adamlar aytıp kalat, bala kezde kıyal uşul ele, birop başka kesip tanda oldum ele dep turdu. Sizde mınday uçur boldu ele? Албетте, ошондон башталат да. Өзүң айткандай, кинолордон башталат да. Биздин убакта деген эме телевидениеде азыркыдай өнүккөн эмес болчу, сотка, подка дегендер жок болчу. 4-5 эле канал бар, черно-белый телевизор болгондо дагы. Анан ошондон бир саат 10-до деген киноларды көргөзөт да. Мындай аябай дефицит болчу. Анан албетте ошол киноларды деген биз чын жүрөктөн көрчүбүз да. Күтүп. Кадимки эле биздин Жумадылов агайларыбыз, Чокморов агайларыбыз. Эми ал кезде Советтер Союзу болчу, Советтер Союзунун чоң-чоң киноларын көрчүбүз. Анан албетте өзүң айткандай, жанагы жүрөктөр козголо баштаган учур келет экен да, бир мындай жетилип дегендейчи. Ошол киноларды көргөндөн кийин мен түнү менен уктай алчу эмесмин, мисалы үчүнчү. Эми аны деген ичиңде кыялыңды деген баарын айта бербейсиң, өзүңчө күйүп эле ошондой болгон келип, бул деген ошо искусствонун, театрдын, кинонун сыры ошол экен да, адамды деген ошого тарбиялайт. Ошол каармандай болгуп, кандай тарбия алып, Чокморовтой болуп, Жумадыловтой болуп, ушундай адамдай болуп, анан ушундай экранга мен да тартылсам деген эмелер, кыялдар ошол кезде пайда болгон болуш керек деп ойлойм да. Мен эсимде да түнкү 4-төргө чейин уктабай жатчумун да. Кыялдарды өзүңүздүн ошол ролго коюп көрүп, ар кандай. Учурда азыр интернет айдынында да сиздин баракчаңыздан көп байкап калам. Мен врачтын, доктордун ролун көп аткарам. 25-чи жолу аткарып жатам деп ушул жөнүндө да сөз кылса. Жакында эле мына жайында тиги Балкчы шаарынан Шумкар деген жигит бар, жакшы кинолор тартып жүрүп атат азыр жигиттер. Анан ошолор биздин Аскат Сулайманов да тартылып жатыптыр. Анан ошол жака ролго чакырып калышты, жанындагы кыздарды чакырат да. Анан ошо врачтын ролу дегенде эле мени эстешчү болду көп элечи. Таң албай деле калдым. Анан барганда мындай эсептеп жүрчүмүн да. Ошондо деген 24-чү жолу ойнодум. Анан жакында эле Азамат Арыков, азыр Азамат Шаршенов болуп жана Аят деген кээси Али деп коет, Азамат деген жакшы жигит. Ниет деген аябай сонун кино тартты. Тарбиялык мааниси чоң. Анан ошол жактан дагы ал өзү башкы каарман, өзү да врач болду. Мен анын бир жакшы тырмакчанын ичинде айтканда коллегасы болдум да. Мындай кесиптеши Шаменович деп аяктан дагы врачты ойнодум. Халаттарды кийип эметсем эле мындай кээде съемка болуп отурган учурларда дегенчи жөнөкөй мындай пациенттер келип калат да, менден кадимкидей деген эме кайерде отделение тиякта, мен ошол жакта иштеген киши катары деп сурашат да. Анан эгер билсем айтып коем, билбесем ой мен актермин деп. Демек көрүп ишенип атышат да, бир хирург же врачтай болуп элечи. Же кинодон да көрүп, бул чын эле жашоодо да актер деп ойлошот окшойт көбү. Анан бул кино жааты театрда деген көбүнчө аны да колдонот, типаж деген нерсечи. Кинодон деген көрүүчү актердуубу, кимди көргөндө ууру болсо деген, уурун ойносо ууру экен деп көргөндө эле ишенич керек. Эми мына типаж деп коет да анычы. Милисаны ойногон эми актерлордон деле мына көп тартылып жүргөн артисттерден байкасаңыздар деле ошо мындай бул негизи деген штамп болуп калганы да жаман да, штамп деп коет, кайра кайталана берип бекип калганчы. Аны деген башкача да ойнотуп көрсө болот да. Бирок бизде деген көбүнчө ушуна чыкырып калышат, эми кантип отказ кыласың бул деген жумуш да. Жеңиш ай, негизи кандай ролдорду жараткыңыз келет? Мындай сунуш өзүңүздүн мындай кыялыңызда ушул ролду бир жаратсам деген бир адамдын кыялы болотго? Албетте болот. Албетте чындык үчүн күрөшкөн, мен башынан эле ушундай ролдорду мындай кайсы актер, кайсы аткаруучу ушундай ролдорду ойногусу келбесин. Чындык үчүн күрөшкөн, баардыгына идеал болгон,
Мисалы бизде деген Шокмор Жумадылов татпайсыз ба? Советбек Байке деген терс каармандарды көп ойногон. Ошентсе дагы аны деген жек көрбөйсүн го. Ал сонун ойноп берип атат да. Чокморовтун кинолорун азыр болсо дүйнөлүк мына Голливуд дегендер болуп кетти. Мага жанагы алар бизнес ровесниктер да өз жеринде иштеп жаткан Ди Каприо, ошо баарын Том Хэнкс. Мага деген Дензел Вашингтон аябай жагат. Жана Уравнитель дегенин билеричи. Бул мындай чыгармада бардык эле чыгармада башынан эле добро менен зло деп коет го. Ак кара менен күрөш анан дайыма чыгармада деген каалайсың каалабайсыңбы бар эме автор деген эме акты деген жеңдирип доброну чындыкты бийиктикке алып чыгат да баарыбирчи баарыбир чындык деген бийик турат депчи ошондой чыгармалар мага жагат ошондой адамдарды ошондой каармандарды аткарганга эмне жетсин Каармандар деп калдыңыз, адамдын бул сүрүнө карап, кетесине карап дагы сен бул ролго ылайыксың деп кандай? Мен баягыда тиги кайсы сериал эле жанагы бир судьяны ойногом, соттучу аягында үй өрттөнүп кетип балдар тартышпадыбы? Кичинекей балдар азыр YouTube'тун баарын тытат экен, байкес монча ойногонсуз деп ошондо рештетип турат да. Машинеден түшө калсаң деген байкес жанагы эмеде ойногонсуз деп кошунан тандабайт белем деле ушул сериал э. Анан акыркы сериалдарында эме жыйынтык чыгып сот болот да. Мен ошол жактан бир сотту чакырышкам. Анан сүрөтүмдү сиз айткандай эмеге чыгарып койсом, сиз элдин баарын кое бере берген сот болмок экен. Ошондой жүрөгү жумшак сот. Мени киношниктер эме тандаганда азыр мурда мындай болчу да кастингке чакырганда баягы өнөрүн көрсөтүп 96 киного тартылыш үчүн жолу деген өтө эле узак убакыт кетчү да. Мисалы деген ой быйыл кыргыз фильм кино тартат болду экен деп айы күбүр шүбүр болуп анан 96 жылы раматылык бакыт Карагулов деген чоң режиссер агабыз Млечный путь деп Толгонайды Гүлсара Ажыбекова деген эжекебиз ойногон. Мен ошол жакта Майсалбекке өтүп калып атпаймынбы? Ал кезде пленочный камера менен тартышат экен. Анан тиги балыкчыда деген көкмойнок деген айыл бар. Балыкчыга жете бербей. Анан аякта кинолордун баары ошол жакта тартылат экен. Чочун жерде ал ошол кезде кино тартып калса, бай эмне кылып атасыңар? Кино тартып атасыңар? Көздөрүм мондай да. Тиги жергиликтүү көкмойноктуктарчы. Ким тартып атат экен аны? Көнүп калган да. Жыл сайын тартып экен. Режиссер ким экен? Эмне жөнүндө депчи? Кайсы артисте депчи? Анан ошол жака барып тартылып биринчи киного өткөнүбүз деген азыр болсо бияктан өздөрү эле чалып эле сүрөтүңдү көрүп мындай эмелердин баарын жүктөп коюп атпайсызбы? Азыр жеңил болду да. Мурда сүрөтүңдү тартып кетип, анан кийин өттүңбү, өткөн жоксуңбу, ошондон эметчи да, кастинг болгондочу. Жеңиш ай, азыркы күндө өзүңүз кино тартканга, өзүңүз кино жаратканга мындай бир ойлонуп же сценарий жазып вот мен дайыма айтам азыр сиздерге да айтам чыгармачыл адамдардын баарына бул сценарий аябай мен жаңылышпасам аябай дефицит болуп атат сценарийчи сценарий жазган мисалы бизде театрда идея да ой керек да ой жанагы вайн тарткан эмне деп коет кичинекей тамаша эмелерди деле соткага тартып балдар ойноп атпайбы ошондо деле деген эмнени тартып ийсек деп кээ бирөө таппайт го мен сценарий жазайын деп менде андай нерселер жок деп коет мен ыр жазам мисалы үчүн жанагы сценарийди бизде деген Эркин Эгембердиевди билесиңер да ошол сценарийлерди көп жазып кино сценарийлерди жазып жүрбөйбү театрда постановкаларды коюп жүрөт ушундай ал үчүн да бир шык болуш керек экен да сценарийди деле жөн эле жаза бербей анын деген ыгын билиш керек да анын башталышы болуш керек окуянын ортосу болуш керек кульминациясы болуш керек сөздөрдүн диалогу болуш керек жөндөн жөн эле бутулдап эле бирдемени жаза берсең ай деп анан ал ошончо мисалы биз жанатан бери канча сүйлөшүп атсак ушуну деген бир эки сүйлөмгө батыра тургандай кыскартып ойду жазыш керек да бул деген оңой нерсе демек ар бир инсан өзүнүн талантына жараша иш кылыш керек кино тартуу деген да бул дагы ал үчүн деген кинонун баарын деген
жанагы эме барго, чымчык болсо да касап тойсунчу дегенче, бардыгына кийилгише бергенде болбойт. Бирок бизде балдар аралашып жүргөн балдар бар, анын ичинде мына камера, технология бар деп билиш керек да. Кино съёмка площадкага барып калсаң, өздөрүнүн бир терминдери бар, ошолор менен сүйлөшүп калышат. Мисалы, милицияга, тияка барып калсаң деле алар бир КПЗ, СПЗ тегинде мындай деп сүйлөшөт, түшүнбөй аласың да. Бизге театрга келгенде, ай, РПТ канчада экен? Ай, ЗТМ кылып койчу десе, эч ким түшүнбөйт да. РПТ деген репетиция, ЗТМ деген затемнение деген сөз да. Ушундай дүйнөлөр бар да. Ал ошол чөйрөнү билиш керек аны үчүнчү. Эң соң анда театр жөнүндө сүйлөшөлү. Сизди Дем театр аркылуу тааныганбыз. Ушул кантип келгенсиз театрга дейли? Ну, Дем театры мен дайыма ошо түшүндүрмө жүргүзүп коем. Биз негизи театр деп биздин Кыргызстандагы эң башкы театр, Головной театр, мына Кудай буюрса бүгүн отпуска бүтүп, сентябрдын 15-инен баштап 97-чи сезонубузду ачкан жатабыз. Бул Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театры, чоң театр билесиздер да. Дем театры болсо, Дем тобу, Дем театр студиясы деп атап алганбыз. Мына 20 жылдык деп быйыл жазында концерт бердик. Ошкоюм алып келдиңиздер. Ошко жок, бара албай калдык. Чакыруулар аябай көп болот. Ошко гана эмес, тетиги чет өлкөгө чакыргандар болуп атат. Анан бизде деген шартыбыз, биз 10дон ашык балдарбыз. Анан жанагындай концертти көргөндө элестетсеңер, ошончо костюм, ошончо реквизит, баары бул өзүнчө эле чоң түйшүктөр да. Анан тияка бияка транспортировка, анан билет тияктын уюштуруп баралы дегендер болду. Анан ошончо 10дон ашык бала дагы бир учурда топтолуу да кыйын экен да. Азыр деген съемка, кёпка, тияк бияк деп айтып атпайсызбы? Ошондой баардык шарттар менен 8 мартта биз адат болуп калган, ошол учурда баары тең иштерин жыйыштырат. Бошобой калса Демдин концертине катышпай калат. Бирок баары деген биз ал жагында бири бири менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп турабыз. Биз бир театрда иштейбиз да. Ошо театр, академиялык драма театрынын алдында түзүлгөн, ошол кезде жаш жигиттердин демилгеси менен түзүлгөн. Ал кезде бизде Раматылык мынакей көздөр өтүп кетти. Марат Козукеев деген артистибиз бар болчу, досубуз. Азизден жакында ажырашууга туура келди, өзүңүздөр билесиздер. Ошондой жигиттердин демилгеси менен жаш кычырап турган. Биз ошону Дем театр түзгөнбүз, аны эч ким билчү эмес. Дем эмне болгон, Дем эмне болгон? Азыркы учурда айырмасы барбы мурдакы калыбындагы? Азыр деген мына Дем десе элдин баары билип атпайбы? Азыр мисалы реклама кылганда дагы биз алгачкы концерттерибизди аябай кыйналчу элек. Тээтиги Ош базарга, эмелерге барып, рубкаларга, радио рубкаларга, анан ал кезде телевидение өнүккөн болчу, азыркыдай мына интернет тармактары жок. Телевиденияга аябай байланыштуу болчубуз, ошол жакка деген сөзсүз түрдө реклама берип, көчөлөргө афишаларды чаптап. Азыр болсо деген мындай эме менен эле 10 бала эмет эле досторубуз менен жай ийебиз, анан дагы атайын уюштура турган кыздар досторубуз бар, ушулар дагы эметип уюштуруп берет. Негизи эле азыр эми баягы интернет болгону, бул интернет дүйнө жүзүн бир айыл катары дагы бир салыштырып койсок болот да. Себеп деген айыл жергесинде бир сөз боло турган болсо, бир жаңылык болсо бат эле тарап кетет. Дүйнө жүзүндө Америкада чыккан жаңылык бизге бат эле келип атат, бизде чыккан башка бат эле турат. Мындай карап келгенде интернеттин аябай чоң эле пайдасы дагы жакшы жактан караса тийип аткан учур экен да. Анан алай бул Дем театрында башында канча бала элеңиздер? Башында 10 бала болчубуз. Мына кийин анан театрга дагы балдар келет да, анан ай, сен чыга тур, бизден балдар деген өзүнчө репетиция кылып туралы дебейсиң да. Кийин актер болуп Кыргыз драма театрынан келген актер балдарчы биз менен чогуу отуруп мындайча чыгармачылыкка аралашып кетет да. Анан ошентип атып бири бирден кошулуп атып анан мындай 13 чейин жыгытты го дейм саныбыз. 10 бала болчубуз, анан кийин балдар кошулду. Айбек деген бир шустрый, таланттуу Айбек Алымкулов деген досубуз бар эле, ал театрды таштап кетти да, үй бүлөлүк шартына байланыштуу. Анан ошол бар болчу.
Ошондо деген 14 болуп калат абы. Мына Атай Өмүрбеков, Арнис Кыдырмышев дегендер тиги башка театрдан биздин театрга келип, анан аларда демге кошулуп, Эркин Эгенбердиевтин деген кантип кошулуп кеткенин билбейбиз да. Аябай шустрый бала да, сальто пальтоларды мына Эркин керек болсо азыркы күнгө чейин жана сценарий жасап туп атпаймынбы? Мына ачык эле айтайын, камера тарат го деген кутту жерде отурат го дегендечи. Бизде кутту сахнада туруп го, калп айтсам элейин дегендей. Номерлердин баарын тиңчи, Эркин таап келет. Мисалы жана аябай популярдуу болуп аткан Кудалар деген номерибиз бар го. Бизде деген эме да, мен эле качып отурмун концертке, давай номер таппайсыңар, таап келе үйдө деп задание беребиз да. Ой, эленайын, тигини айтасыз, биякты чук куюсуң, эне деп келесиң, анан бирөөнө жакса, биз өзүбүз биринчи күлбөсөк, жок болбойт деп коебуз да. Өзүбүз көзүбүздөн жашка кеткенге чейин күлсөк, анда элге өтөт да, 100% да. Анан Эркин айтып келип калды, бир 2-8 киши жөнүндө пантомима жасабайлыбы. Кандайча жасайсыз экен? Мына аябай семиз да, батын кесин чече албайт, же келбайт, боосун байлайлы дейт. Эми аны кандай жасайсыз? Анан улам бирөө, ай алар деген бир жака конокко барбайбы деп бирөө айтып ийди окшойт. Каяка конокко барат? Анан кыргызстан мындай чоң нерселерди аласың да. Кыргызстар конокко барганда каяка барат негизичи? Кудага барабы? Кудага барат. Ой деп туруп анан кудага барган кишиден деген куданы тосуп алчу киши болот. Ушинтип атып эле анан ролдор көбөйүп кетет деген анан улам. Анан мен мындай бир секретимди айтып коеюн. Мындай ошончо көпчүлүктүн ичиндечи жакшы фишкаларды номердин ичинде жасап албасаңчы элге көрүнбөй каласың да. Айланайын жанан Аскат Сулайманов, Камчы Сарбаев дегендер жанында биз деген көлөкөсү сыяктуу эле болуп калабыз да. Сен мындай турсаң деген сахнада камчы менен турсаң деген камчыны эле карайт да жылда турабы. Ошондо деген бирдеме кашынып же тигинип тинтип бирдемелер көрүнүп турсаң сени да карайт турабы. Эми бул тамаша, ошондой фишка деп коет да, таап туруш керек да. Мен жана келинди ойнойм го кудалардачы. Жеңелерди, ошо жеңелерди көрүп аябай катар ойнойм. Ой, биздики да ал да комедия, эми бизде жалаң эркек балдар да. Кыздарды кээде кошчубуз, мындай кээ бир этюдтаргачы. Свидание болгондо обязательно кыз чыгыш керек да, анан эркек демдин балдар жигити кыз болуп алып кийин чуркап чыкса башкача болуп калат да, кээде настоящий кыздарды чыгарганга туура келет да. А так көбүнчө жанагындай эми бизде дем театр эме болгондо тойлорго да чакыра башташты. Азыр эми ачыгын айтканда тойдун заманы болду го. Биз дагы 10-15 жыл могу жаңы жылды деген үйдөн тоскон жокпуз. Корпоративный вечерлерге тияк бияк тиги Кумтөргө чейин 2 жолу барып келгенбиз. Тиги Аврора санаторийлерде жаңы жылды, Бишкектин кафелеринде жаңы жыл тосуп түнкү 1:30-дарда тарс туруш мына атышып атканда деген уже 12 болгон турбайбы деп машина менен кетип баратыпчы. Ошондой болуп калганбыз. Анан көп ошо эме менен иштедик да. Чакыруулар мененчи. Деги эле бул ушунча жылдан бери театрда да иштеп келесиз, кино жаатында да, ушул нерсенин сыры эмнеде? Кээ бири баягы аялзаты да кетип калат эмеспи, баштаган ишин тыштап кетип калат. Кээ бири сиз айтып калдыңыз, мисалы эркек инсандарда досторум бар болчу, алар да кетип калды депчи. Ушунча жылдан бери театрда жүрөсүз, бул нерсенин сырын да айта кетсеңиз. Ой, бул театр деген эми биз деген эме деп коебуз, ал фанаттар иштегенбиз да бир убактачы. Азыр эми Кудайга шүгүр бир аз мамлекет президентибиз баш болуп мынакей былтыр аркы жылдардан бери театрыбызды сонун ремонт кылып берип, бул өкмөттүн изданиясы да, чынына келгендечи өкмөт сонун эметип берип, шарттарды түзүп берип атат. Айлыктарыбыз аз эле. Мен мурда жаш кезде, силерде жаш кезде театрга жаңы кезде ойлонгом мындай 500 сом айлык менен. Ош базарга жал айылынан келип Ош базарга түшөм. Эми жалдан Ош базарга жөө келе албайм да, чын айткандачы. Анан Ош базардан бияка чейин студенский билетим бар болуш керек, 1 сомбу 3 сомбу ошону аяп мен тиги Ош базардан театрга чейин жөө келген көп күндөрүм болду. 13 мүнөттө келчүмүн. Мындай жол менен баса бербейм депчи. Мындай мен эми тиги поезд эмесмин да, эле рельса менен жүргөндөчү. Мындай жана квадрат үйлөр бар го, мына короолордон өтүп кетем. Мурда Ак үйдүн деген азыр президентибиз тиги мени алып таштады го, Ак үйдүн сыртындагы эменичи. Тозулган эмеспи Ак үй түбү менен өтүп кетем, мына театрдын жанына чуулап элечи. 13 мүнөттө мондай жетчүмүн да үйгөчү.
bir jarım şak biyaqa basçı emes. Bunu al emneden? Al oşo şart joktan aylıktarıbız az bolçu. Biz görse, bırak teatrga kelgenden kiyin teatrdın bir jiti bar da, jiti dep koyobuz. Mindai narkotik siyaktuu aurası bar. Teatrdın içine kirgenden kiyin эмнегедир сырттагы көйгөйлөрүңдүн баарын унутуп каласың да. Бул эми жасалма нерсе сыяктуу болсо керек, бирок чын деле. Биз чыгармачыл адамдар ушундайбызбы? Театрга келгенден кийин, театрга келе жатканда деле, жанагы биз спектакль учурунда гана, репетиция гана учурунда биз иштебейбиз да. Биз тиякта жүрсөк да, биякта жүрсөк дагы, мисалы, жакында кайсы ролду ойнойсуң, ошонун баарын ойлонуп жүрөсүң да. Китеп окуп атсаң да, телевизор көрүп атсаң дагы, баары бир кичинекей нерселерди ойлонуп жүрө бересиң. Ошон деген дайыма ошо нерсе деген бизде фанатизм жеңди болуш керек да театрда. Мына азыр менимче биздин театрда шарттар бар, жакшы жаштар иштеп атат. Азыр өзүлөрүн ийгенин көрүп аткан учурубуздар. Ооба да, ошол нерселер кармада болуш керек. Мына биринчи кезекте театрда азыр деле фанаттар иштейт албетте. Анан албетте театрга деген келе калышы эле баар тең мындай чеберчиликке үмүтүп кетпейт экен. Силер деле мисалы биринчи эфирге чыкканыңыздарды элестетсеңиздер, калтырап салтырап эч сүйлөй албай. Бул сахна деле ошондой болот экен, бара-бара ошол нерсе көнүп кеткенсиз. Ошондой эле кызыңызды да азыркы учурда көбүнчө кинолордон дагы, кандайдыр бир интернет айдыңынан дагы байкап калабыз. Кызыңыз да жаш кезинен ушул актрисалык жаатына дагы көндүрүп жаткан окшойсуз. Ой, биздин балдар мындай да, театрда эми ар кандай болуп калат да. Театрга балдарды алып келүүгө туура келип калат. Анан биз айрыкча көбүнчө айылда жашасак, биздин бала бакча деген тиги жаныбызда эле театрдын ылдый жагында бала бакчага беребиз. Анан спектакль болуп калаарда деген театрга келип, гримеркаларда, тияк биякта жүрүп, кыскасы театрда чыгармачыл адамдардын балдары, артисттердин балдары театрда көп аралашат да. Сахна каякта экенин, сахна мындай ачылып жабылып атса, үстүндө деген штанкетке дыр деп түшүп атса, мындай чочубайт да. Мынтипчи свет жарк кетип күйүп кетсе, баарын билет дегендейчи. Анан деген тияка барып алып, алар деген эмне кылып репетиция кылып атканыбызды, кандай эме баарын көрүшөт экен да. Анан Бегимайды деген ошо Назым Мендебайыров Чыңгыз Айтматовдун эмесин коюп калды, кылым артар бир түн деген. Ошондой жакта деген тиги Абуталип Куттубаевдин эгиз балдары бар эмеспи чыгармада, Дагул, Эрмек деген. Анан бул жерде кыскартып Назым деген тиги менин келинчегим да театрда иштейт да, Дамира. Дамира менен сүйлөшкөн экен, Бегимайды деген ушул ролго үмүтпейлиби депчи, байкап көрбөйлүбү деп. Чоң-чоң кинолордон да тартылып калып жатат. Ооба, бул башталышы да театрда чоң эметип, анан ошо ролду ойноп тиги лучший дебют деген сыйлыкты утуп алган да, мисалы айткандачы, аябай. Анан кинолорго дагы чакыра башташты. Кичинекей-кичинекей мындай рекламный роликтерге тартылып жүрүштү. Анан кийин мына Руслан Акундун жанагы акыркы сабак дегенде, азыр кыскасы деген базарга барса дагы, каякта жүрсө, таанып калышты. Светофорго токтоп калсаң дагы бүт бар тең таанып эле, жылмайып эле үмүттөнүп калып атат. Демек кызыңыздын актриса болушуна, чыгармачыл инсан болушуна эч кандай тоскоолдуу жок. Эми өзү жакшы көрүп эметип атса, кантип баланын деген мындай көңүлүн калтырбаш керек да, өзүнө жагып атса, бул эми баардык эле биз деле площадкаларда болуп калабыз, кичинекей балдарды алып келишет, тигинтип мынтип, мындай баары тең эле ойной албайт да. Бирок анын ай сен ойной албай атасың деп көңүлү сындырбаш керек. Биякта режиссер бар, анан алып келгенчи анан деп, бирок ичиңен деген анализдейсиң. Жана Бегимай болсо деген антпейт да. Бегимайдан деген мен уялбайт көп, жаалып көрө элекмин да, наоборот тескерисинче эметип эле. Дубляждарга да чакыра башташты. Дубляжга деген ай Бегимай, сени дубляжга байкелериң чакырып атат, сен баргың келбейт атат дейт. Бир эки жолу барып анан аякта тартпайт экен дейт. Тартпайт экен дейт, андай өзүн көргөзбөйт, аякта үн жазат. Чыгып көнүп калды да. Ошондой жагат окшойт, барбай эле коеюнчу да, ай акчасын төлөп берген жатпайсың деле деп коет. Анан мына былтыр болсо тиги Учур театрында дагы жакшы балдар бар, Келечек деген кино тартышты. Болот деген балдар, Эрмек деген балдар. Быйыл болсо дагы Поколение зависимых деген дагы, кыскасы эмеси кинотекасы эмеси көп эле барат жыл сайынчы. Эми өнүгүп келе атат да. Акыркы тетиги КТРК тартып эле тиги эмелерди тарткан, пандемия жөнүндө дагы сериал болгон, аяктан дагы аябай
жакшы ойногон. Жыл сайын эле съёмкалар көбөйүп кетип Дамир экөөстөн ашып кетмей болду мына чакыр. Эң сонун үй бүлөңүздөр менен баарыңыз актёр жана актриса экенсиз. Жашоодо дагы ооба, бир күндүк жашооңузду да айта кетсеңиз, актёр актрисалардын үй бүлөсү кандай? Биздики мындай ой, баланча күн эмне кыласың дегенде деген мындай так жооп бере албайбыз да. Анткени деген бизде күнү күн өзгөрүп калышы мүмкүн. Мына кече күн эфирге чыктыңыз эле өзгөрүүлөр болду дегендейчи. Эмне деп койчу? Не регламированный деп койчу эле мындай. Так айта албайсың да. И өзгөрүүлөр болуп турат мындай. А так биз биринчи кезекте деген башка жумуштарыбызды биздин негизги жумушубуз кыргыз драма театры да. Театрда мисалы сезон ачылат деп атабыз. Буюрса мынакей 15 сентябрь, 16 сентябрь биздин Төлгө деген чоң Умурго Манастын Семетей спектаклин кайра спектакль болуп чыккабыз. Мына элдер көрүп атат, бирок көрүүлөктөр да көп экен. Ошону менен сезонубузду бул биздин салтыбыз, традициябыз болуп калган, ошо менен ачабыз. Анда жаңы спектакль коюбуз. Кыскасы мен айтайын дегеним, биринчи кезекте дайыма театрдын жумушуңду тактап жүрөсүң да, репетицияң барбы дегенде мындай так биздин чыгармачылыкта так жүрбөсөң биринчи орунга коюшуңуз керек. Так жүрбөсөң биринчи кезекте театрдыкы, андан кийин калган жумуштар да. Ошондой кетет. Жаңы эми баягы убакыт деген учкан куш экен. Эфирибизди баштап атып эле абдан жана айтпадым беле. Экоңордон тең өтүп кетем азыр сүйлөгөндө деп. Анан эфирден пайдаланып сизге кызганыңызга эрки микрофон берели. Рахмат. Ошо башында аябай кызыктуу суроо бергениңерден мен дагы саламатсыздарбы деп да айтпай калыптырмын да башындачы. Атай негизи дайыма учурашып баштачу элек. Эми элибизде дайыма тынччылык болсун. Мына 5-чи канал аябай жакшы канал. Мындай кээ бир каналдар бар го, пультту басып атып деген жөнүнөн өтүп кетесиң да. 5-чи каналда токтоп калат турган канал да, эмне болуп атат деп. Дайыма кайсы кино болуп атат, кызыктуу кинолор болот, кызыктуу көрсөтүүлөр болот. Жана чет өлкөдөгү адамдарды көргөзүп атат, ошолорду аябай көрөм. Жакшы канал. Мындай чын жүрөктөн чакырганына келдим, силерге чакыруңуздарга рахмат. Чыгармачыл адамдар эмне дейбиз? Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларына жазылгандай эле жерени менен Толгонайдын сүйлөшүүсү барга адамдар силерге эмне керек? Силерге биринчи кезекте тынчтык керек. Эмне жетишпейт силерге? Эмнеге урушасыңар, эмнени талашасыңар, эмнеге согушасыңар? Мына буудай сепсеңер дан болуп чыгам. Тал отургусаңар бак болуп өсөм. Мен баарыңарга жетем дейт го. Ошондуктан жер жүзүндө тынччылык болсун, аманчылык болсун. Патриот болуш керек биринчи кезекте. Кыргызстан өнүккөн тетиги. Ай Сингапур деген өлкөнү карагылачы, кээ бир Тайланд айне я. А Сингапурга барып окуп келсе тигинде мындай деп азыр ата-энелер балдар мечтейт деп кыялданат экен. Ай Кыргызстанда ушундай өнүксүн. Сыртта иштеп жүргөн биздин мигранттарыбыз эмне жыргагандан ошол жакта жүрөт дейсиңби? Биякта балдарын сагынып жүрөт. Бир жолу мигранттар жөнүндө кинолор тартып койсок, ай мындай кинолор татпагылачы, айланан биякта жүрөгүбүз ооруп атат деп комментарийлер. Жана балдарын сагынганы тартканбыз да. Анан бул ошонун баары тең кыргыз жерибиздин, элибиздин, тилибиздин баркынчы. Мисалы биз чыгармачыл адамдар чет жакка көп барабыз да. Ошол жактан билет экенсиң, ошол жактан сезесиң. Биякта жүргөндө аралашып жүрө беле дегенти мынтип көп сезе бербейсиң, ой келбейт. Чет жака барганда мына Ысык көлүбүздүн, Ала тообубуздун, Кыргызстан деген кандай кооз жер, мындай ушундай ошондо сезет экенсиң да, патриот бололу, кыргыз элибиз деген кылымдар болуп жашап келген эл кылымдар болуп жашап калсын. Ишибизге ийгилик, албан-албан ийгиликтерди каалайбыз. Дагы өтө көп мыкты ролдорду жаратып жүрө бериңиз. Үй бүлөңүздөр менен аман эсен болуңуздар. Чыгармачылык эрки кылабыз.